Саламатсыздарбы, урматтуу окурмандар! Бакай районунун жаштары. Мен Шопоков Игорь Нышанбекович, ошол Бакай райондук жаштар саятынын мүчөсү жана Байгараев инклюзивдик борборунун директору. Ушул кыйын кыргыз китебинин жаралышы боюнча жана ушул бизге авторлор жакшы китеп тартуулаптыр. Ошол биздин жаштарга сунуштап кетмекмин. Өзүбүздүн басып өткөн байыркы тарыхыбызды баамдап, жакшы ойго келет экенбиз, патриоттук сезим ойгонот экен. Ошон үчүн баарыңыздарга сунуштап кетет элем. Бүгүнкү күнү сынакка келип катышкандардын көбү окуучулар болду, биздин мектеп окуучулары. Айта кетчү нерсе, бир гана окуучулар эмес, ушул биздин курактагы адамдар да, улуу муундар дагы келип, ушул китепканага келип, Бакай ата китепканасына келип окуп кетсеңиздер, китептерди баягы жан дүйнөбүздү байытып, тарыхыбызды билип жүрсөк, бул баарыбыз үчүн баягы мекенге болгон патриотизм көтөрүлмөк. Келиңиздер, баарыңыздар ушул китеп дүйнөсү менен таанышып, жан дүйнөбүздү ушул байыталы. Ошондой эле китеп окуу, как дарыгер катары айтып кетмекмин, баягы көп нерв системасына дагы өтө маанилүү да, жардам болот. Ошон үчүн келип китеп окуңуздар.